Дефект жок экен. Бисмиллахи рахмани рахим. Ассаламу алейкум, туугандар, урматтуу көрүүчүлөр. Биз Базар Коргондобуз. Бул жер Бешик Чоон айыл, э? Тууган, силердин аты жөнүңөр ким болот? Менин атым Уларбек. Уларбек. Бул кандай ат? Маалыматты берчи өзүң бир түшүнүктүү кылып, шашпастан. Бул бала. Жашынан баштап ушу бала тарбиялап, ушу минип жүрөт. Өзүмдүн акелеримден алганбыз кулунуна. Тагына келсек, таза кыргыз генералдын алып келет. Генерал Муса Кангантиевдинби? Ошонун атын, баласын алып келип, жерде бир акем койгон. Ошо акем. Ким деген койгон? Акеңин аты ким болот? Азака деген. Акем бар ошондо. Бунун атасы ошондо? Жок, ал дагы сатып берген. Ошонун уругуна барат. Мына, Муса Кангантиевдин атын баласы бул жерге келип, ошондон түшкөн кулун экен да. Ошондой. Силер кол бала багып атасыңар муну. Кулунунан баштап ушул бала багат. А, жакшы. Азыр жашы канча болуп калды мунун? Жашы жаңасы болду. Жаңасы. Ат турган окшойт, а? Туруп калган. Ат семиз экен. 4 жаш демек. А, бул тарбиясы кандай болуп атат мунун? Улак көрдүбү негизи? Улак өзүбүздүн айылдагы улактарга барып, былтыр бир эки аралатып салып атканбыз. Жакшы. Жакшы. Чыгыштары, чыгыштары, өтө күлүксүз. Катуу чуркайт. Күлүк. Бутунда такалары жок экен, а? Жок, такасы жок, ошо турган жерден такалы. Бою канча чыгат, тарттыңарбы? Бою ошол 1.50нүн үстү болсо керек. 1.50нүн үстү. 4 жаш. Үйүрү көрө элек болсо керек. Жок, үйүрү көрө элек. А, жакшы. Анан качантан бери минип баштадыңар? Жайлоого чыгып, минилип, жанагындай кой мал багып келгенби? Эзилип көргөн алар. А, эзилген. Адырларга минип койгон. Адырларга миниптир, уже пышырып коюптур. Улакка барышы жакшы дейт. Ден соолугуна келсек, ден соолугу жакшыбы, тазабы жылкы? Көрүнүп деле турат го сыртынан. Мына. Буту, колунда эч кандай дефект жок, а? Жок. Ат өзү негизи жанагы квадрат жылкылардан экен. Тездиги дагы күчтүү экен. Азыр ушул канча килограмм жем жеп атат? Ат катуу семиз экен бирок. 3 килодон эле жеп турат азыр. Басып атабы уже, э? Да, эми секин секин бастырып, кечээ күнү чыкты окшойт өзү. Мына мен жакындан азыр буту колун көрсөтөйүн дагы. Анан баасын айтабыз, туугандар. Бул генерал. Бунун атасы генерал деп, эми бул өрөөндө эң атактуу аттардын бири. Ушундай токтоп туруп, а? Аттын кабагы, мойну, көкүрөгү, буттары срочно такалатыш керек экен. Эч кандай дефект жок экен. Бунун баасын канча дейбиз? Баасы 300 км бар. 300 миң сом. 300 миң сом. Кеми бар. Адрес Базар Коргон. Бешик Жоон айылы. Мына келип дагы текшерип ала бересиңер. Аттын ден соолугу жакшы деп атат. Телефон номериң озек айтып койсун. 772 37 37 07. Эми азыр чуркатып деле көрсөтүп коет элек, эми чуркатканы болбойт, туугандар. Бул курсактары эми катуу семиз экен. Бирок күлүктүгү көрүнүп эле турат. Басышынан эле байкалган болсо керек. Анда эмесе, туугандар, силер менен коштошобуз. Кийинки чыгарылышта дагы да көрүшкөнчө сак саламатта калыңыздар. Каналыбызга жазылып, жакшы жакшы сөздөрдөн жаза кетиңиздер. Мына. Нары көздөй бастырып койчу. Чатаяктары.